Теңге өттейби, теңге өтүңүздөр. Электрондук шот фактураны талап кылдыбы, талап кылыңыздар. ККМге өттейби, ККМге өтүңүздөр. Бүгүн мамлекеттик салык кызматынын Баткен шаары боюнча башкармалыгы тарабынан салык кодексинде болгон акыркы өзгөртүүлөр жана толуктоолор боюнча салык төлөөчүлөр үчүн семинар уюштурулду. 2022 жылдын 14 апрелиндеги токтом 220 токтом негизинде ЭТТМ боюнча болду. Электрондук товардык коштурма кагаз боюнча. Мисалга ар бир фирмадан келген товар коштурма кагаз менен келиш керек. Электрондук шот фактура анан ЭТТМ деп коет. ККМди ким коет? ККМ последний потребитель коет да. Мисалга бир магазинчи фирмадан алды, последний потребитель дегенде магазинчи элге сатып атат. Ошолор ККМ негизинде иштейт. ККМдин максаты бар жок прозрачный болуш керек, келген товарды чыгарыш керек. Семинарга жоопкерчилиги чектелген коомдор, бюджеттик ишканалардын эсепчилери жана жеке ишкерлер катышты. Бүгүнкү иш-чара боюнча алынган маалыматтар биз билбеген нерселерди алдык. Жаңы нерселер, жаңы мыйзамдар кабыл алыныптыр. Буга чейин мен 30 квадраттык жерде отургам. Эми магазин чоңоюп атат. 30 квадраттан ашкандан кийин ККМ коюш керек экен милдеттүү түрдө. Кудай буйрса койдурабыз. Жыйындарды көбүрөөк өткөрүп турушса, жаңыланган нерселерди өз убагында бизге маалымат берип турса, бизге дагы жеңил болот. Убагында киргизебиз, убагында ошол нерсени үйрөнөбүз. Анан сөзсүз түрдө жанагы салык төлөөчүлөр, ишкерлер жана башка тараптар өз убагында билишсе, анан кыйналбай ошо үйрөткөн системаларына катталып, убагында салык төлөө жүргүзүү жанагы ишмердүүлүктөрүн жеңилдете алышат өздөрү. Семинардын жүрүшүндө жаңы өзгөртүүлөр жана толуктоолор боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Айжамал Абдыкарова, Сабира Бакирбек кызы, Салам Медиа, Баткен.